Кыздар гүл берсе, делебең кичине козголо түшөт экен. Анан ырдай турган ыр дагы ошого шайкеш келип турат. Менин атам ошол Чоң Алайда бир кезде ушул Мыскал Өмүркановалар менен дал ушул биз Бишкектеги шаарга келип иштеп калып, анан жанагы сюжетте уктуңуздар, ошондой чоң энебиз чакырып алып, ошол бойдон айылда жүрүп калды да. Анан айылда жүргөндө көрсө, илгерки ашыгылыкты абдан мыктырдаган экен илгерки аталарыбыз. Анан «Кытамга» деген бир ашыгылык ыры бар, ырдап берейин. Мына Абдыганы абам олтурат, Эркебаевич. Бул кишилер деле, билбейм, бул кишилерге айтканбы, айткан эмес, бизге айтпай өттү. «Кытамга» деген бир ыры бар эле, ошону ырдайын. Анан «Ата, бу кытамга кыз» десем, «Э, балам, эми кытамга да» деп койчу эле. Чоң Алай менин мекеним, сен үчүн дегдердай бекемин. Бир дагы жазган катым жок, билбеймин кандай экенин, билбеймин кандай экенин. Сүттүү бир булак корумду, сүйгөндөн айтамдай сонунду. Кайтарып берсең болбойбуң өгүнгү каттын жообуна, кайтарып берсең болбойбуң бир күнгү каттын жообун. Ачы суу менен аралды, ашыктык кайдан да жаралды. Ашыктык оту жамандаңа, алагдың эй кылат адамдың, алакты кылат адамды. Кызыл бир эшпек кызыл туу, кыялап агат да кызыл суу. Кытамга сени дегенден ай, жүрөгүм менин ызы чууба, жүрөгүм менин ызы чуу. Кызыл бир эшпең оюрма, ар пикир келет таң оюма. Кандайча план колдонома түбөлүк жолдош болууга, кандайча план колдонома түбөлүк эй жолдош болууга, түбөлүк биргей болууга.